Көрдүңөр, туугандар, NFC. Назарыңыздарда Leapmotor C10 үлгүсүндө унаа, туугандар, 24-жылы чыгарылган. Leapmotorдун өзгөчөлүк жери беркилерде безрамочный эле. Мунукун байкасаңыздар болот рамкасы менен, туугандар. Эң жогорку комплектацияда 360 камерасы, повторители поворотника, кругом полностью лидарный проекциясы, автопилот, автопарковка, бесключевой доступ, память сиденья, туугандар. Подогрев, обдув сиденьялары, мунун ичинде дагы кандай мүмкүнчүлүктөр бар? Өтө көп мүмкүнчүлүктөрү бар, туугандар, муну айта келсек. 58 000 гана чакырымда жүргөн, туугандар. Бул жерден көрсөңүздөр болот пробегин. Оригинал 24-жылкы, туугандар. Ушул унааны 500 запас ходасы менен Кыргызстанга сиздерге 15 000 долларга под ключ койсок болот, туугандар. Кимден кимге кызык болсо, кайрылсаңыздар болот. Анда эмесе биз машинанын обзорун өтөлү. Мына, камерасы бар. Төрт тарабын тең видеосун запись кылып атат камерасы. Могул жерде лидарный проекциялары бар. Муну билесиздер эми, камера дишта аябай эле көп буда камераларчы. Машинанын мүмкүнчүлүктөрүнө келе турган болсок, өтө заманбап стилде жасалган электробагажник, туугандар, подогрев руля да бар буда, туугандар. Төрт режим ездасы бар, мынакей, байкасаңыздар болот. Автопилотто мүмкүнчүлүгү бар, мына, байкадыңыздар, өзүн өзү башкаруу системасы да каралган. Голосовой управлениясы да каралган, туугандар. Таке чанхо. Такай чуанхо. Айтор, ушундай бир сөз айтсаң, ачып берет да, туугандар. Бул мени түшүнбөй кетип атат. Мен бир аз кыргыз эмесминби деп коеюнбу. Байкасаңыздар болот, өтө жакшы акыбал да, туугандар, режимдери көп, многофункциональный машина бул, туугандар. Билесиздер, Leapmotor эми быйылкы жылдын хити болот. Бул Өзбекстанда уже аты заты чыккан. Бизде BYDни жакшы көрөт эмеспи? Өзбектер ушу Leapmotorду аябай жакшы көрөт да, заманбап стилинде жасалган, ичи өтө жакшы. Анан эң жакшысы, туугандар, бул баягы биздей ак түстү аябай жакшы көрөт эмеспи? Ички салонун көрсөңүздөр болот, баклажановый түстө, туугандар. Подлокотниги каралган, подстаканниги бар, туугандар, байкасаңыздар болот, өтө жакшы абалда. Айрылган, тытылган жерлери жок, эми почти что жаңы да, туугандар, 50 000 пробег менен, оригинал пробег, не скрученный бул, туугандар. Байкасаңыздар болот, мына, Leapmotor C10 үлгүсүндө унаа, туугандар. Кытайлар буну Лингпо деп коюшат, туугандар. Байкасаңыздар болот. Машина өтө жакшы абалда, туугандар. Сыртында крашеный деталь жок, полностью в родном окрасе, туугандар. Кимден кимге кызык боло турган болсо, ушул унааны 20-25 күндө Кыргызстанга жеткирип берсек болот, туугандар. Болгону 15 000 доллар менен. Кызык болсо, төмөндөн номер калтыра кетебиз, кайрыла бериңиздер. Ассаламу алейкум, Электролюкс KG, биз кызматтабыз.